Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кеж каналынын катталуучулары. 17 ноябрь 2022 жыл, Ош областы, Өзгөн районуна караштуу Алга айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган алдыңыздардағы аттан маалымат беребиз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул атыбыздан, сатуучубуздан сиздерге толук маалыматын алып берели. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Аттын жашынан баштайлычы. Бул азыр канча жашта? Жашы 2 асый. 2 асы, 5 жашар болуп калат, э? Породасы кандай экен, кайсыл жактан келген экен бул? Породасы өзүбүздүкү эле. Өзүбүздүн эле кыргыз жылкылардан, э? Өзүңөрдүн мындай бээңердин балдарынанбы, өзүңөр өстүрдүңөрбү же алгансыңарбы? Келген. А, келген, э, силерге. Жакшы экен. Улактары кандай болду, чаптыңарбы? Улагы жакшы эле, топко гарантия 100%. Чоң жыйындарга? Ооба, салып эле жүрөт. Жарай турган, э, өтө сонун. Бою канча чыгып калат экен? Бою 165 чыгат. 1,65. Ден соолуктары, ичип жегендери? Сырт эле айтып турат го. Сыртынан эле көрүнүп турат, э, ден соолуктары өтө мыкты экен, көрүп турабыз. Кабактарын да көрсөңүздөр болот, өтө кабактуу аттардан экен десек дагы болот. Баш дагы мына көрүп атасыздар, өтө сонун, кочкор тумшук десек дагы болот экен. Көрүңүздөр, көкүрөктү көрүңүздөр, өтө жоон, мындай азыркы аламан торпок улактарга чаба турган аттардан экен. Казыктары баары таза көрүнөт, колтук деген жаныбар да бар экен. Мына көкүрөк өтө кеңири экен, э. Така тургандары кандай болду? Жоош, жакшы. Жоош элеби? Жаш балдар карап мингенге? Ооба, жакшы эле. Эч кандай жаман өнөрлөрү жок, э? Эми баары жылкы да, этият караш керек. Гарантия деп эле жаш бала мингизип койсок болбойт. Эми жылкы бетинде тил бар. Жок, жакшы эле, жок. Азыр эми бул көптөн бери чабылбай атат окшойт, э, бир аз басканга тердей түштү. Суу элек булар. Бир аз суут келе элек экен, э. Анда бир эки бастыралы, баскандарынан көрүп, мүмкүн болсо бир эки кое берип чаап көрсөк дагы кандай болот экен. Биздин көрүүчүлөрүбүзгө жакшылап көрсөтүп айтайлы. Өзүн алып жүргөндөрү жакшы экен, баштарды көтөрүп жүргөндөрү жакшы. Негизинен сатуучубуз айтып жатат, ушул куршап өрөөнүндө улактарда чабылып жатат дейт, бир эки салдык дейт. Жакшы экен. Сууту жакшы келе элекке байланыштуу көп чабыл эле экен быйылкы жылдын эсебинен. Негизинен улакта чуркап жүргөн аттардын бири. Жоондугу, калыңдыгы жакшы экен жаныбардын. Оозу жумшак элеби? Мына жумшак эле. Жаныбар, чатаяктын кенендигин караңыздар. Поворот, жүрүш. Жайында. Жакшы палбан минген болсо, көп бир ийгиликке жетишсе болгудай, э? Кудай кааласа. Жакшы сорундар ала турган аттардан экен мына. Көп кыйнабай эле коелу. Көп кыйнабайбыз. Кийинки аларманга жакшы ат болуп берсин деп айтабыз. Андыктан сиздерге жаккан болсо, атты өзүңүздөр жакындан келип көрүңүздөр. Сиздерге кыскача маалыматын берип турабыз. Аттын баасына келеличи, баасын канча деп турасыңар эми? Баасын эми элге карап эле 6000 доллар дедик. Долларга 6000 деп атасыңар. Сүйлөшүүлөр болобу, жакшы кардар келсе? Уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 6000 долларга коюлуп жатат экен. Сиздерге жаккан болсо, экрандагы номерлерге чалып, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Албетте, айтылган баага сатылбайт. Жаныбар семиз экен, жакшы суутун келтирип, жакшы улактарга чаап, бир ийгиликтерге жетише турган аттардан экен. Отургандары сонун экен, э. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге бир аттан маалымат берип көрсөттүк. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.